Alemi epidemiologiyalı kırdalı Kurç delengen Aravan rayonunda bugündön tartıp 2 aptağa karantin jarıyalandı. Azık tülük satkan dükkendür, darğanı jana bank kızmatlarına başkaların iştösüne tıyu salındı. Alemi jarandardın göçüdü bet kapçan jürü mildettendirildi. Ошол малда жай тургундар мындай чектөөлөргө каршы экендиктерин билдирет. Анткени дал ушул күндөрү айыл жеринде той мааракет өткөргөндөрдөн аягы басыла элек. Элибизде Төпө Корган айылда жүдө көп той болуп атат. Ошолор токтосо жакшы болот деди. Аталган район Дубанда тумоону жугузуу көрсөткүчү боюнча алдыңкы орунга чыкты. Райондук ооруканада ушул тапта абалы оор делинген 100 бейтап дарыланууда. Жугуштуу оорулар бөлүмүнө изолятор иретинде 2 бөлүм кошулду. Башкы дарыгер бейтапканага борборлоштурулган кычкылтек киргизилип, дары-дармек медициналык коргоочу каражаттардан муктаждык жок дейт. Азыркы бизде бардыгы нерсе менен камсыз болгонбуз. Спец системер менен коопсуздук комплект костюмдер менен камсыз болгон респиратор, маски, азыр эч кандай көйгүлүү маселе жок. Бул сөздөр канчалык көңүлдү көтөргөнү менен иш жүзүнө келгенде Теңирден тескери экенин көрүп болдук. Одоно тартип бузууларды кызыл аймактын курчоосунда турган оорукананын босогосунан эле байкаса болот. Эң биринчилерден болуп тосуп алчу каруулчунун өзүндө беткап жок, эч бир текшерүүсүз өтүп жаткан жарандарга кызыккан учурубузда гана медайым тепловизорун көтөрүп чыкты. Алдагы жараксыз иштебейт экен. Жаңысын таап келгенче градусник колдонулуп турду. 36 дедиңиз, э? Бул жакта 23.6 болуп. Жаң алганбыз. Ичине мына батарея кандайле салып атабыз. Бул азыр мисалы мага 36.6 дедиңиз да, эми бул эмне деп? Бул жарандардын ден соолугуна кайдыгерлик да, эче эгер иштеп атса эмне үчүн иштеп атат? Эгерде эме болгон болсо, биз мына градусникти алып келип койдук. Ушу колдон келсе ушудан бизге бир 2-3 алып келсе жакшы эле да. Требованиябыз ушул. 1,5 метрдеги социалдык аралык, дене табын текшерүү же санитайзер колдонуу талаптары Араван үй бүлөлүк дарыгерлер борборундагы рентген бөлүмүндө да таптакыр эске алынган эмес, ооруганы да соосу да аралаш кезекке турат. 130 миңден ашык эл жашаган аймакты жалгыз тейлеп жаткан аппаратта учурда бир гана адис иштеп жатат. 138 сочилеттен. А бир адам иштеп алат учакта. Бир адам. Биз просто план калышыбыз керек да. Мен 88 болдум. Очер менен качан келген? Саар келгенбиз. Жаны ооруп атат. Очер жеткенде ага. А, мына бит болду. Нартай Абдраимов болсо Нурабат үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун жалгыз эпидемиолог дарыгери. Ага аймактагы абалы оорлошуп бара жаткан бейтаптарды райондук ооруканага жеткирүү милдеттендирилген. 20 чакырымдагы аралыкка күнүнө кеминде 4-5 ирет келип кетет. Бейтаптарды 10 күндөн бери өз чөнтөгүнөн ташып жаткан айткан дарыгер күйүүчү майдан жардам сурап акимчиликке келген. Мына 10 күн болду биздин иштеп баштаганыбызга. Ошол маселени кайра-кайра ошол Нурабат айыл өкмөтүнө биз барып жададык ачык айтканда. Эч кандай бизге бензин бербей койду. Бүт нерсе даяр болбосо биз анализге чыкса же болбосо бир оор больнойду арабага алып келип жаткырбасак өтө бир жаман нерсеге алып келет да. Түзүлгөн мобилдүү группаларга бензин тамак ашын айыл өкмөттөр берип атат ал боюнча. Ал жер жерлерде беришип атат. Азыркыдай болуп калбаган маселелер кандай чечилет? Аны чечебиз, ал бардык маселе чечилбей келди, буда аны чечебиз бардык маселелерди. Жергиликтүү штабтан билдиргендей, райондун 7 аймагына 170 койка ылайыкташкан дарылоочу жай даярдалды. Ал эми Ош облусунун райондору менен чектешкен аймактарына санитардык карантиндик посттор коюлуп, блок посттор орнотулду. Автоунаа ээлерине 3-төн ашык адам салып жүрүүгө тыюу салынды. Миргүл Бокошова, Акжолай Башев, Ала Тоо 24, Ош облусу.